Мужадала сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси талкуу, тартышуу дегенди билдирет. Мединада түшүрүлгөн сүрө 22 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Чынында Аллах сени менен өзүнүн күйөөсү тууралуу сүйлөшүп жана Аллахка арызын айтып жаткан аялдын сөзүн укту. Түшүндүрмө: бутпарастык салт боюнча аялдардын зихар деп, тагыраак айтканда, энемдин бир мүчөсүнө окшошсуң деп ажырашып кетишкен аялдын сөзүн укту деген мааниде. Ошентип Аллах силердин сүйлөшүп жатканыңарды уккан эле. Албетте, Аллах угуучу, көрүүчү. Силердин араңардагы өз аялдарын энелерине окшоткондордун аялдары алардын энелери эмес, алардын энелери өздөрүн эркектерди төрөгөндөр гана. Акыйкатта алар тыюу салынган жана жалган сөздү айтып жатышат. Албетте, Аллах күнөөнү кечүүчү, күнөөсүн өтүп жиберүүчү деген мааниде, кечирүүчү. Өзүнүн аялын өз энесине окшоштургандар кийин айткан сөздөрүнөн кайтышса, айткан сөздөрү үчүн адегенде бир кулду азаттыкка чыгарып, андан соң гана өз түгөйүнө кошулууга акылуу. Аллах силердин эмне кылганыңардан кабардар. Кимде ким бир кулду азат кыла албаса, анда аялы менен кошулганга чейин 2 ай бою үзгүлтүксүз орозо тутууга тийиш. Ал эми ким муну да аткара албаса, анда 60 жардыны тойгузсун. Бул Аллах менен анын элчисине ишенүүңөр үчүн. Ушул Аллахтын чектери. Капырлар үчүн зор азап бар. Аллахка жана анын элчисине каршылашкандар акыйкатта өздөрүнөн мурдагылар ойрон кылынгандай эле алар да ойрон кылынат. Анткени биз ачык айкын аяттарыбызды жөнөткөнбүз, а капырлар үчүн оорутуучу азап бар. Аллах алардын баарын кайрадан тирилткен күнү алардын жасаган нерселеринен өздөрүнө кабар берет. Анткени Аллах алардын жасаган иштерин эсептеп койгон, алар өздөрү унутуп калышкан болсо да. Аллах баардык нерсенин үстүнөн күбө болуучу. Ырас эле, сен Аллахтын асмандар менен жердегилердин баарын билээрин билбейсиңби? Үчөө шыбырашып сүйлөшүп жатса, ал алардын төртүнчүсү же бешөө шыбырашып сүйлөшсө, алтынчысы ал Аллах. Шыбырашып сүйлөшкөндөр мындан аз болобу же көп болобу, алар каерде болушса да, ал Аллах алар менен бирге. Андан кийин ал аларга кылган нерселеринен кыямат күнү кабар берет. Акыйкатта Аллах баардык нерсени билүүчү. Сен жашыруун сүйлөшүүгө тыюу салынгандарды көрбөйсүңбү? Андан кийин алар тыюу салынганга кайрадан барышууда жана да алар бири бири менен күнөө, душмандык жана пайгамбарга баш ийбөө жөнүндө сөздөрдү шыбырашып сүйлөшүүдө. А алар качан сага келишсе, сага Аллах өзү дагы саламдашпаган сөз менен саламдашышат, а өздөрүнчө иштеринен: «Биз айткан сөздөр үчүн Аллах бизди эмне үчүн азаптабайт?» – дешет. Аларга өздөрү бара турган тозок жетиштүү. Кандай жаман кайтуу! Эй, момундар, силер жашыруун сүйлөшүп жатканыңарда күнөө, душмандык жана пайгамбарга баш ийбөө жөнүндө шыбырашып сүйлөшпөгүлө, а жакшылык, такыбалык жөнүндө шыбырашып сүйлөшө бергиле. Силер алдына чогулуп бара турган Аллахтан корккула. Жашыруун сүйлөшүү, күнөө жана душмандык жөнүндө жашыруун сүйлөшүү ыймандууларды гана кайгыртуу үчүн шыбырашып сүйлөшүүлөр шайтандан болот, бирок ал Аллахтын уруксааты болмоюнча эч зыян келтире албайт. Андыктан ыймандуулар Аллахка бекем тобокел кылышсын. Эй, ыймандуулар, качан силерге Жыйналышта "Орун бергиле" делинсе, орун бергиле, мечитке жаңы келгендерге орун бергиле деген маани. Аллах силерге бейиштен орун берет. А качан "Тургула". Кары-картаң аксакалдарга же улууларга кичүүлөрдүн орун берүүсү тууралуу кеп болуп атат. "Тургула" деп айтылса, тургула. Аллах силерди араңардагы ыймандуулардын жана илим берилгендердин даражаларын көтөрөт. Аллах силердин эмне кылып жатканыңардан кабардар. Эй, ыймандуулар! Силер пайгамбар менен жашыруун сүйлөшүүнү качан кааласаңар, анда садака бергиле, муктаждарга садака бергиле деген маани. Бул силер үчүн жакшыраак, ары тазараак. Эгер берүүгө таба албасаңар, анда Аллах кечиримдүү, мээримдүү. Силер эмне, аны менен сүйлөшүүдөн мурун садака берүүдөн корктуңарбы? Эгер силер муну кылбасаңар да, Аллах силердин тобоңорду кабыл кылса, кечирсе, анда намаз окугула жана зекет бергиле, Аллах менен анын элчисине баш ийгиле. Аллах силердин эмне кылып жатканыңардан кабардар. Сен Аллахтын каарына кабылгандар менен достошкондорду билбейсиңби? Мединадагы өздөрүн мусулманбыз деп коюп, бирок иудейлер менен жашыруун келишим кылышкан эки жүздүүлөр жөнүндө сөз болууда. Алар силерден да, тигилерден дагы эмес. Алар билип туруп да калп эле ант ичишет. Аллах аларга катуу азапты даярдады. Акыйкатта алардын жасаган иштери кандай жаман! Алар өздөрүнө жалган анттарын калкан кылып алышты жана анысы менен башкаларды дагы Аллахтын жолунан тосушту. Алар үчүн кордоочу азап бар. Алардын байлыктары да, балдары да Аллахтын азабынын бир да нерсесинен куткара албайт. Алар тозоктун ээлери жана анда түбөлүк калышат. Аллах алардын баарын кайрадан тирилткен күнү силерге ант бергендей эле ага да ант беришет. Алар албетте бул жардам кылат деп ойлошот. Байкагыла, чынында алар анык жалганчылар. Аларга шайтан башчы болуп алган жана Аллахты эстөөнү аларга унуттурган. Алар шайтандын тобу. Билгиле, аныгында алар шайтандын тарапкерлери, алар зыянга учуроочулар. Аллах менен анын элчисине каршы чыккандар өтө кор болуучулар. Аллах "Мен жана пайгамбарларым жеңип чыгабыз" деп жазып койгон. Тагдыр жазылган тактайда, лавху махфузда жазып койгон деген маани. Акыйкатта Аллах күч кубаттуу, ызааттуу. Сен Аллахка жана кыямат күнүнө ишенген коомдун арасынан Аллах менен анын элчисине каршы чыккандарды дос кылгандарын таппайсың, эгер алар өздөрүнүн аталары же балдары болушса да. Аллах мына ушулардын жүрөгүнө ыйманды жазып койгон жана аларды өзүнөн болгон нур менен кубаттаган. Аллах аларды алдында дарыялар агып турган бейиш бактарына киргизет. Алар анда түбөлүккө калышат. Аллах алардан ыраазы, алар андан ыраазы. Алар Аллах Тааладан ыраазы деген мааниде. Мына ушулар Аллахтын тобу, жамааты. Акыйкатта Аллахтын жактоочулары тобу. Алар ийгиликке жетүүчүлөр.